Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 26-февраль 2025-жыл. Ноокат шаарындагы бүгүнкү эртең мененки курс, достор. Саат 10дан 18 мүнөт өттү. Бүгүн курс кандай болуп калды? Бирден лайкты басыңыздар, туугандар, комментарий жазып, достор менен бөлүшүп. Буюрса, кар жаап атат. Оптима банкта рубль 1 сом экен, туугандар, сатуу болсо 1,030 экен. Доллар 87,30, евро 91 сом 50 тыйын, казак теңгеси болсо 0,120. Акча алмаштыруучу обменка бирок жок экен, бирок 1 сом экен. Негизи дагы жакшы, жылыш бар. Рубль дагы көтөрүлдү, 1 сомдон дагы бир аз өттү. Сөзсүз лайктан басып коюңуздар, туугандар. Ушул биздин байкежиге сөзсүз катталыңыздар. Сиздерге ар дайым өз убагында видео курстарды чыгарып турабыз. Кийинки Капитал банкта болсо доллар 87,30, евро 91 сом 30 тыйын, рубль болсо 1 сом 005 тыйын, сатуу болсо 1,030 экен. Буюрса, бирден дагы жакшы жылыш бар. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.